Ассалому алейкум, Араван YouTube каналынын катталуучулары. Мына, көрүп атасыздар, навес астында машинелерибиз да бар, корейский тандаганыңар. Бүгүнкү күндө бизге мына ушул портерди сүйлөп берейин сиздерге. Ушул портер сатууга келди. Таза бир портер эки карап жүргөндөр болсо, мына ушундай аппак цветте, ушундай даяр, свежий келген почти. Канча болду, брат, келгенине? 5 ай экен, 5 ай болуптур. Өзү номер таккан, өзүм түшүрүп алдым дейт. Өзү үчүн алып келтирген портери. Азыр просто акча керек болгондуктан сатып жатат, туугандар. Немеси жок, наращкасы жок, үстүндө багажниги бар, разрешение тагып коюш керек. Дөңгөлөктөрүнүн абалы деле өтө сонун. Мына, көргүлө, алдыңкы дөңгөлөктөрү летний, арткылары деле мына немелери. Эми дагы бир эки сезонго чыдап берет. Асты мосттору деле абалы өтө жакшы состоянияда. Мына, азыр краска болгон жерин да көргөзүп өтөм. Арткы көрүнүшү полный өзүнүн родной краскалар бүт эле. Мына, могу арткы борт деле бүт өзүнүн родной краскасында. Алдыңкы дөңгөлөктөрүнүн абалы. Ушу алдыңкы буфери краска болгон, а ушу алдыңкы буфери эле краска болгон экен. Освежить болгон жери ушул жер. Документ жагын сразу өткөрүп беребиз, ушу ээсинин атында. Эми ички салонун сиздерге көргөзүп берейин. Ушундай повторитель повороттор бар экен. Бул Евро 6, жылы 2017, автомат коробкада, алдыңкы эшиктери электропакет. Салон сиденьяларынын абалы өтө сонун, мына, жыртылган тытылган жерлери жок, спальниги бар, евополик салып коюптур. Мына, ички салонун көргүлө, өтө эле приятно. Мына, бул жакты көргүлө, потолокторунун абалы деле жакшы. Азыр жүргүзүп көргөзүп берейин. Кондиционер иштеп турат. Мына, 284 000 өзүнүн родной пробеги. Чеги жанып калыптыр, бирок анысын чыкканда сурап көрөм, эмнеге жанып калган, эмне болгон. Мына, жүргүзүп бир сыйра. О, кондер аябай эле сонун иштеп атат. Мына, сырт аябай ысык, азыр мунун ичи Сибирь болуп турат. Мына, муздак. Жүрүм туруму өтө жакшы абалда экен, туугандар. Мына, жүрүм туруму өтө жакшы, ходовойлоруна бир иш билинбей атат. Эми кызыккандар болсо, мен ээсинин номерин кийин жазып коем, көрүп, ээси менен байланышып. Дарек Араванда болот портердин немеси. Ээси менен полный подробно байланышып туруп, анан текшерип көрсөңүздөр болот мотор жактарыны, чё к чему дегендей. А так мен азыр текшердим, мен билишим боюнча абалы жакшы буюрса. Ошо чеги жанып калыптыр. Бул жакта мына кондиционер, подогрев, бүт бар жогу каралган экен. Кыскасы, мотор, коробкаларынын жылыштары деле бүт жакшы, баягындай жулкуп нетип андай нерселер жок буюрса. Кыскасы, сиздерге болушунча информация берип өттүм. Моторунда расход жок, а буюрса, ходовойлорунда деле иши жок экен. Анан чек жанып калыптыр да, брат, чеги. Чек соляркадан дейт. Эми аны өчүртүрүп койсо болот. Кызыккандар, ээсинин байланыш номерин астыга жазып коем. Айтып өттүм, туугандар, Дарек Араванда, вложение жок буюрса, дап даяр болгону. Вложениясы эми өзүңөр ошо наращка койдуруп алсаңыздар болот, ошо 17 000 сом менен бүтөт ал жери. Анан обмен жолу да каралат экен. Жакшы, таза Соната, Нюрайс, а ошондой унаа болсо, обмен да кылам дейт хозяины. Чалгыла, байланышкыла, туугандар. Бүгүн 21-майбы? 21-май, а 22-май 2025-жыл. Ушул портерди видеого чыгардым. Чалгыла, туугандар.